Бияка эмне, же аварийкаңар иштебейт, же үстүндө неме жок, же артында неме, эмне коюп койдуңар? Эмнеге аварийка иштебейт дегениңиз кандай, түшүнгөн жокмун. Машина эмне турат бияка? Иә. Эмне, ортосунда тура албайт? Анан каякта турат? Могу бир полосабы, эки полосабы? Кандай дейсиз? Могу канча полоса? Запрещающий знак тура албайт экен. Жок, могу канча полоса? Канча полоса? Эки полоса. А эмне коюп койдуң биринчи полоса? А эмнеге койгонго болбойт экен да? Эмнеге болот? А эмнеге болбойт? Хорошо, макул. Бул протокол жазчы. Канат байкем, а эки колго жазылган штрафтарыңыз жокпу? Мына мээрден бул чумулуп кайрылганга болбойт дейт, экинчи полосадан.